Ассалам алейкум, улуу президент! Мына биз границада турабыз. Мунан 2006-жыл граница ол жакта болгон. Граница ана 1 километр нары жакта болгон. Анан кийин 2006-жыл кийин. 2006-жылдан кийин бул Кокус эле майке жылып, өзүнүн арыгын казып алган. Казып алып, граница кылган. Бияка катта мына граница кылынган. Эми биздин чоңдорубуз дагы 6 метр сатышкан окшойт. Дагы элдин теректерин казып, мына көрүңүздөр, дагы казып, Өзбекстан дагы кирип, бизди дагы теректерибизди каздырып, дагы Кыргызстанга арык кылдырып кирип атат, жер немеге кирип келип атат. Буну карай турган ким бар? Же сатып жүгөрдүңөрбү дагы? Бул элди дагы сатышка туура келип калган окшойт. Кыргызстан ушунчалык кыйналып калдыңарбы? Энди үзөңгү куушту саткандай, бул жерлерди ям сата берсе, бир күн бизди ям сатат бул чоңдор. Канча күндөн күнгө. Акыйкат барбы? Бул акыйкат метрден кирип атат. Акыйкат барбы? Бул акыйкатты ким чечет? Биздин теректерибизди неме кылып атат. Эми биздин үйүбүз граница кетет экен десек, мейли, границадан тышкары Өзбекстанга 6 метр кирип кетип атат. Президент сүйлөп атат, вазирлер билген богун жеп атат бу жерде. Шуну бизге чечип бериңиздер келип, мына. Мына ушу чукурдан буяка өтпөш керек. А чукурдан өтсө, бизди отуп таштайт агар. 7 метри бар чукур, 7 метрден дагы өтүп атат. Договор эмес, Кыргызстандын жериге кирип атат. Илгериям ошондой кылганда, она граница турат ол жакта. Граница, илгерки казылган граница ошол жакта бул. Ошо шыйпаңдан тосулган эди, кокус эле азымдарды тостулар, эми буяка өтүп атат. Жардам бериңиз. Булга мейли, талай экен, азыр барганда биздин үйүбүздүн дубалыбыз, дубал чукуланышка туура келет. Границадабыз, азыр барып көрсөтөбүз каякта. Мына биз границада жашайбыз. 30 метр, 50 метр кетет деп, Кыргызстан граница кылышыга мейли деп кайыл болуп турсак, Кыргызстан келгиче эле Өзбекстан буеттен 6 метр кетсе, менин чегимдин ана дубалдарым кетет да. Дубалдарым, үйдөгү эгилген теректерим, гиластарымдын жарымы кетет. Буну ким чечет энди? Кыргызстан границасы кылмадык эди, энди Өзбекстан чукурдун үстүнөн кирсе кандай деген гап болот. Граница, бул граница илгертен казылган эски граница. Ол паста эле болгон, о 1 километр арык ошол жакта, о көрүнүп турат го. Өзбекстан чукурдан эмнеге өтөт? Эгер биз Өзбекстан чукурудан нарак өтсөк, эгер бизди өзбектер отуп эле таштайт. Мына кошуналар, границада кошуналар менен неме кылып атабыз. Шуну чоңдор келип токтото албайбы же күчү жетпейби? Биздин акимият, өкмөт сүйлөсөлөр болот да. Энди бир жолу эле дебелентип эле карап отура бербей, оюттан эмне иш кылып отурат олор, элдин ушундайын чечпесе ошол. Өлсөк, 2 метр жерге жай болобуз го, бирок чочун адамдарга 2 метр эмес, 1 метр жерибизди дагы ыраа көрбөйбүз. Биз Манастын урпактарыбыз.